Biz buna Bogaçev'in geçen Çek jurnalistlerime байланышты ошол маалыматты чыгарган, ошол маалыматты жазып чыккан. Алар ошол офиси катталган жерине чейин барышыптыр, компания өзү катталган жергечи. Анандай аябай эле жаман абалда экен да, мына каралбай калган. А ошолорду силер билдиңер беле негизи, ошондо кыз бул теми чоң соглашение болуп атпайбы? Ошол боюнча түзүлүп атканда ошондо убыточный компания. Анандай Чехияда көп элдер ал компанияны жаман көрөт экен да, себеби алар биз суроо бердик да, ошол Чехияда курду беле булар же Италияда курушту беле ушундай гестерди десек, андай маалымат жок деп атышат да. Андай курушкан эмес, булар бир гана айнек чыгарчы, кичинекей нерселерди салышчы деп атат да. Анан ошол маалыматты силер тарап билеби, анан текшердиңер беле негизичи? Бул мен айтып кетпедим да, документтерин тендердик комиссия текшерген. Ал тендердик комиссия депутаттар, өкмөттүн өкүлдөрү, губернаторлор кирген, алар бүт тиешелүү документтерди көргөн. Анан талаптарга жарайт деп жыйынтык чыгарышкан. Биринчиден, экинчиден бул айрым маалыматтар боюнча бул маселени чехиялык оппозициялык маалымат каражаттары жана чех оппозициясы көтөрүп атат. Бул кээ бирлердин айтымында бул атайын Чехиянын президентине каршы жүргүзүлгөн кампания. Анан ал мисалы мен алардын келтирген маалыматын мен 100% ишенбегиле деп чакырам. Аны да текшериш керек, алардын маалыматын да текшериш керек. Ошондуктан биз бир эме күтөлүк сентябрдын аягында, 24-сентябрда булар биздин келишим боюнча 37 миллион доллар төлөп бериш керек да. Жанагы Росгидрокомпаниясы бизден талап кылып атпайбы, биз Нарын Каскад ГЭСине 37 миллион долларды жумшадык, ошону кайтарып бергиле деп. Биз кайтарып бербесек, бул эл аралык сотко берип, анан соттошуп бизге чоң айыпка жыгылтыш мүмкүн да. Анан бул чех компаниясы ошо карызды, ошо орустар талап кылып аткан каражатты биз толугу менен жаап беребиз деп атышат. 30 күндүн ичинде. 30 банк күн деп атат да. Бул болжол менен ээлүүдөй жөнөкөй календардык күн да. Ошо жерде сентябрдын 24-ү, 25-теринде ошо убакыт бүтөт. А ошону төлөп берсе, эгерде бул мындай, мен ойлойм, бул жакшы эле чех компания, мындай чын эле каражаты бар, анан ошо иштин аягына чыгат деп. Түшүнүктүү. Кырысбек мырза, эгерде ошол келишим жокко чыгарылып, мисалычы, же башка бир себептер чыкса, силер тараптан ушул президентти ыңгайсыз абалга алып келип койду деген коркунучтар жокпу? Кайсы президент? Биздин президентти. Бул эч кандай, мисалы Кыргызстан үчүн эч кандай бир тыйын, Кыргызстандын бир тыйын каражаты кетпейт биринчиден. Экинчиден, эми биз ишенебиз, бул аябай эле жакшы компания, анан өзүнүн айткан убадаларын аткарат деп биз эч кандай ыңгайсыз абалда калтырбайбыз президентибизди.